Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мусулмандар, биз ошо Улан акебизге келдик. Дүйшөналиев Муса Уланович деген Таш Көмүр шаарына караштуу 20-айылындагы тургунубуз ооруга Алланын өзүнүн буйругу менен чалдыгып калыптыр. Ошо кабар алганы келдик эле. Кудай кааласа, ошо садага питерден бир аз болсо дагы, кичине болсо дагы келип кабар алып, ошонун акчасынан кичине бөлүшө кетип, жардам бере кетели деп, кайдыгер карабайлы үйүбүзгө деген ниетте келгенбиз. Анан ушу Таш Көмүр садага биримдигине салымын кошуп аткан апалар, аталар, акелер, үлкөндөр, эжелер, карындаштар, сиздерден Алла ыраазы болсун. Ушу баардык Алла Таалам баардык мусулмандарды эки дүйнө бактылуу кылышын насип кылсын. Баардык ойлогон ой максаттарыңар адал жолдо ишке ашырышын Аллахым өзү насип кылсын. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат сиздерге. Онкология турабыз. Биз ошо анализ, ошо опухоль надпочечник деп, ошо бөйрөгүндө опухоль бар. Анан ушу бүткүл сөөктөрүнө, денеге толук таркаган. Азыр ушу чоң химия, жогорку дозадагы химиотерапия менен дарыланат экен. Анан ошо костный мозгдагы иштен чыккан коркунучтардын баары азыр ушу биринчи химиотерапия менен ошо онкологический центрде жатабыз. Жардам көрсөтүп, бизди кабар алып келген туугандарыбызга абдан ыраазыбыз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздарга. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Таш Көмүр туугандар, машалла. Мына кечеги күнү чогулган орозо фитерди бүгүнкү күндө бөлүп берип атып, иншалла. Муса деген экөөбүздүн атасы бул жак Улан аке. Муса азыр жакшы эле лечение алып атыптыр, иншалла. Ошого да келдик, кабар алган. Бирок киргизбейт экен, тилекке каршы. Атасынан эле тапшырып кетип атып, иншалла. 15 миң рубль. Таш Көмүр садака биримдигинин атынан алып, иншалла. Ошо Алла ыраазы болсун ар бириңиздерден. Кошкон салымыңыздарга, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.